Ассалому алейкум, сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн болмуш көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан кочкор сатылат. Жашы эки тиш, көкүрөк жактары, жүнү каштан цветте, куйрук жактары Барпыда Алмаз деген агабыздын Красавчик аттуу кочкорунун козусу экен. Бою бийиктиги 90дун үстү. Машалла, жакшы эки тиш кочкор, туугандар. Жүнү вообще алынбаган экен, жазда алабыз деп албаган экен. Жүнүн дагы жакыныраактан көргөзө кетсек, жүнү жылтырак, баштаган жакшы уруктук кочкор. Эгерде жаккан болсо, ээси номерин экрандын ылдый жагына калтырабыз, байланышып толугураак маалымат алсаңыздар болот же болбосо келип жеринен соодалашып сатып аласыздар. Баасын дагы өтө жөндүү коюптур, баасыны 50 000 сурап жатат экен. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп беребиз, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Жиликтери дагы жакшы, чөнтөк бап кочкор. Болушу 50 же кеми дагы барбы? Кичине жолуна коюп берет. Аз маз жолуна коюп беребиз дейт. Линия бар, көкүрөк жагы. Туугандар, дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Бул досубузга байланышка чыга бересиздер.